Кудайым баардыгыңарды жалгасын, урматтуу телекөрүүчүлөр. Биз Мурас программасын улантабыз. Демек, Мурас программасына кош келиңиздер. Бүгүн биздин студиябызда кайрадан ушул биз чогуу сүйлөшүп, чогуу талкуулаган биздин бир туугандар Садык Дордоевич Өмүрзаков жана Тыналиев Айтбек Табылдиевич. Кудайым силерге батасын берсин. Келгениңиздерге кайрадан мен чоң ыраазычылык билгизгим келет. Демек, биз өзүбүздүн сөзүбүздү кайрадан улантсак, бүгүнкү биздин сүйлөшө турган сөзүбүз бул кыргыз элинин ичиндеги ата бабалардан бери келе жаткан ушул салт санаа, биздин ушул элибиздин ичинде жашаган ошол нерселерибиз жөнүндө сүйлөшсөк. Анда эмесе биринчи сөздү мен сизге берсем, Садык байке. Бул улам жашың өткөн сайын, өзгөчө Кудайды таанып билгенден бери, бул Кудай ыйык китепти окуп, Кудайдын сөзүн окуган сайын улам ушу ыйык рух бир нерселерди ачып берет экен да. Башында Кудай өзүмдүн элим деп еврейлерди жаратыптыр. Бул дүйнөдөгү үлгү эл кылгысы келген. Ошол элдер аркылуу Ыбрайымга берген батасында айтып атпайбы? Сен аркылуу дейт, сенин тукумуң аркылуу башкалар баталуу болушат деп. Ошол элди карап, ошол еврей элин карап, булардын кудайы бар экен, булардын кудайы ушундай экен, булар ушундай эл экен деп, ошол үлгү алып ошондой жашасын деп. Кудай тирүү экен. Кудай тирүү экен деп туруп, ошол элди жараткан экен деп. Анан ушуларды окуп, эң биринчи еврейлердин түпкү атасы Ыбрайым. Ыбрайымдын баласы Ысқақ. Ысқақтың баласы Жакып. Жакыптан анан 12 бала. Андан кийин алардын тукумун улап кеткендер, кийинки доордо жашагандар Дөөт бар. Ыбрайымдын тиги Жакыптын өзүнүн баласы Жусуп бар. Жусуп бар. Дөөт бар, Ильяс бар, Аюп бар, толтура Жунус бар, Акай бар. Ушулардын баардыгы тең ушу ыйык китепте жүрөт. Ушул аттардын баардыгы тең азыр кыргыз элинде бар. Мен ушуларды окуп алып, кээде ушу биз деле еврей болуп жаралып калып жүрбөйбүзбү я? Булардын ата бабаларын эмне үчүн биздин ата бабалар ат кылып коюп жүргөн деп кээде ошондой да ой кетип калчу мага. Эмне үчүн Иван деп койбойт биздики? Эмне үчүн Джон деп койбойт? Я, кандайча бул деп. Ушинтип отуруп алып, жалгыз отуруп алып ойлонгон күндөр да болду. Демек, анан кийин мындан жыйынтык чыгарса болот. Бул ыйык китепти билбесе, Кудайдын жолу менен биздин ата бабаларыбыз жүрбөсө, тирүү Кудайды тааныбаса, ушул ат, азыркы мен айтып кеткен пайгамбарлардын аттары, ар бири ушул Кудай менен жекече мамилеси болгон пайгамбар ушулардын баардыгы тең. Ошолордун аттарын анан биздин ата бабалар коюп ала беле. Демек, булар кандай пайгамбар экенин түшүнгөн, билген эл болгондуктан анан ушул аттарды койгон да. Демек, бул дагы Кудайдан келген ырайым, Кудайдан келген бата, ушул Кудайдын коргоосундагы эл экенибиздин дагы бир далили болуп турбайбы булчу. Дагы анан дагы кээде кыргызда дагы ушул бирок темир жакта жүргөндөр, машина айдап жүргөндөр же узангандарды төөтү колдосун деп коет. Анан эмне үчүн мындай деп мен изилдеп да көрдүм да. Дөөт бул пайгамбар да болгон экен, падыша да болгон экен. Анан бирок бул уста болгону жазылбайт. Мындачы. Но бирок Забурду жазган ушул киши болгон да. Бул пайгамбарлардын ичинен Кудайды мында мыкты даңктаган, даңазалаган, өзүнүн падышалык даражада Кудай көтөрсө дагы Кудайдын алдында ушу жаш баладай болуп, керек болсо патшалык кийимин чечип таштап, Кудайга ушунчалык чын жүрөгү менен табынып, ошону даңктап, бийлеп чыккан адам болгондугу мына азыр ыйык жазуу аркылуу бизге жетип атпайбы. Сен канчалык даражада бол дейт, канчалык бийик болсоң дагы дейт, ушул Дөөттүн ушу жашоосу менен бизге келген мурас айтып атат да, сен ылдый болуп тур дейт, дайыма тизеңди бүк дейт Кудайдын алдында. Сени ошол бийикке жеткирген да Кудай дейт. Аны унутуп калып, тетияктан кулаба дейт. Анда эгерде тизелеп турсаң, сен жыгылсаң дагы оңой жыгыласың дейт, эч жериң сынбайт дейт. Кудайды унутуп калсаң, анда болбойт дейт. Ушу кыргызда деле бар. Эй, бул баланча мындай эле, Кудай батасын берип, ал тигиндей кылды, мындай кылды, эми Кудай Теңирин тааныбай кетиптир. Бул азыр асманды карап калыптыр. Эй, Кудай сактай көр, Кудай сактай көр, бул арты кандай болор экен, арты кандай болор экен деген сөздөр бар болчу, аксакалдар илгери айтчу. Бул бала кантты экен, Кудайды унутуп калып жүрүп, унутуп калбаса экен бул. Муну Кудай ошого даражага көтөрүп аткан менен иши жок мунун. Ай, ай, ай деген сөздөрдү мен бала кезде да уккам ушуларды. А чындыгында кийин тигиндей болуптур, мындай болуптур, же болбосо бир кырсык болуптур деген сөздөрдү дагы угуп жүргөм. А көрсө, кийин мына бир Кудайды таанып билгенден кийин, Кудайга келгенден кийин айтып атпайбы, текеберденген адам кулайт деп атат. Ал эми менсингендик болсо өлүмгө алып келет деп атат. Текебер адамдар Кудайга каршы деп жазылып турат. Текеберчилик, текеберлерге Кудай каршы. Ал өзүнө өзү каршы болот экен да. Себеби ушу текеберчиликтин айынан шайтан болгон да. Кудайдын биринчи периштеси. Ушунун баары эле бизге Кудайдын берген мурасы турбайбы, ушунун баардыгы тең. Демек, ушул эле ушу пайгамбарлардын аттарын койгон аркылуу, бул ар бир пайгамбардын өзүнүн таржымалы бар. Ар бир пайгамбар менен Кудайдын ортосундагы өзүнчө мамиле болгон. Ал пайгамбарлар жөн эле жүргөн эмес, Кудайдын кызматын аткарган, эл үчүн аткарган, башынан дылай нерселер өткөн. Ошолор бизге, ошолордун жашоосу, ошолордун Кудай менен болгон мамилеси бизге үлгү болуп, бизге ушу мурас болуп келгенине мен Кудайга миң мертебе ыраазычылык келтирем. Чоң рахмат. Айтыбек, сен дагы ушул биздин элибиздин арасындагы ичиндеги жашап аткан каада салт арасындагы колдонуп аткан ушул Кудайдын белгилери, ушул Кудай менен жашап келген далилдер жөнүндө бир бөлүшүп кетсең. Негизи башында мен айтпадым белем. Бу тарых, негизи эле кыргыз элинин бу Библияны билген эл экенин, Машаякка, Иса Машаякка ишенген эл экенин, ушу тарых, археология, бул салт, оозеки тарых, макал, мүнөзү, бул жасалган буюмдар аркылуу, ушулар аркылуу баарында мындай кыргыздын изи бар да, анан ушул аркылуу да баягы далилдеп ой бөлүшкүм келет деп айтпадымбы. Анан негизи Библия, өзүңөр билесиздер, эски осуяттан, анан жаңы осуяттан турат. Карасак, мисалы, эски осуятты бул еврейлер, иудейлер, жөөттөр, иудаизм дини карманат, негизи карасаң. А жаңы осуятты негизи бул христиандар. Негизи алар Инжилди алат да. Ооба, христиандар баягы Библия толук ишенет, бирок негиз баягы апостолдук окутуу болуп, баягы Инжилден алат. А кыргызды карасак, эски осуятта да жүрөт, жаңы осуятта да жүрөт да. Библияны толугу менен кыргыздар Библияны баягы өзүнө киргизип алган да. Эски осуят бул как алардын жашоосу, салтын айлантып алган да. Макалдары болсо көбүнчө Инжилден сөздөрү. Бир сөз менен айтканда, Библия эски осуятта, жаңы осуятта дагы кыргыздын тарыхында, канында, мурасында бар да. Анан ошолордун эле биринен да. Мисалы, азыр көбүнчө айтат го, сүннөткө отуруу, салт боюнча сүннөткө отуруу, бул көбүнчө ойлойбуз баягы мусулмандан калган болуш керек депчи. А эгер чындап келгенде, Куранда сүннөт жөнүндө эч кандай аят жок. Бул баягы мусулман, ислам, бул кийин эле чыккан да. А негизи бул Ибрайым пайгамбардан башталган да, сүннөткө отургузуу. Бул деле баягы Библиядан, Ибрайым пайгамбардан. И ошондой эле жанакы мен ушуну угуп алып аябай таң калгам да. Дүйнөдө эле эки эле эл ушул жанакы малдын тарамышын жебейт экен. Бул еврейлер анан кыргыздар экен. Бул да мага аябай таң калыштуу да. Эмне үчүн эки эле эл? Жамбаштагы. Еврейлер го, мейли эми, ал тиги алардын тарыхында бар, жебейт экен. Бул эски жазылган. А эмне үчүн кыргыздар еврейлер сыяктуу малдын жамбашындагы тарамышты жебейт ушул убакка чейин? Еврейлерде бар, эски осуятта пасах деп коет. Эми азыр орусча айтканда пасха деп эме атышпайбы, бирок мурун баягы пасах. Пасахты мурда баягы Египеттен, кулчулуктан, Кудай Египет, еврей элин Египеттен, кулчулуктан алып чыгып атканда, баягы пасах өткөрүп туруп, Муса пайгамбар аркылуу алып чыкпады беле. Ошондо баягы Кудай айткан да Мусага: козуну, таза козуну курмандыкка алып, ошону союп, анын канын кашекке, каны сыйпап, анан түнү менен ошол этти, койду, козуну жеп, анан эртең менен чыгып кеткиле уктабай туруп деп. Анан кыргыздарды деле карасак, мына азыр боз үйдү элестетеличи. Мына боз үйдө кечки жайлоо, боз үй, кыргыздар кой союп атат, кошуна колоңдор чогулду. Койду сойгондон кийин эмне кылат? Толугу менен, баш жарагы менен, бүт баары, эчтекесин калтырбай казанга салат. Андан кийин боз үйгө киришет да, анын канын болсо, угуп калгам, Садык байке, ушундай бар беле, жанакы канын кашекке сыйпап коюу, ушундай көрүп калбадыңбы, угуп калбадыңбы? Мен аны көрүп да калдым. Себеби мен муну жана жөн эле баягы жөн тамак ичели деген эмес, мен бала кезде көрүп калганым. Бирөө кошуналардан болсо керек да, бир ажалдан калыптыр да. Ажалдан калып, ушундай болгондо, ушу Кудай сактады деп, баягы садага чап деп, улактап келип садага чап деген бар болчу. Силер аны билип калдыңарбы, билбей калдыңарбы, билбейм. Ошондой болчу да, мен азыр эсимде бар. Ошол садага чапкандан кийин баягы ошол улактын канынан алып туруп, жанагы боз үйдүн кире бериш босогосу барго, ошого мындай сүйкөгөнүн көргөм мен. Ошондо шайтан шабыр жолобосун, Кудай сактады деп, Кудайга табынып, ыраазычылык келтирип туруп, анан ошол муздап аткандан кийин ошондо да сөөмөйгө алып туруп, ушу минтип, ошону минтип койгонун көргөм да. Айкашкан чыгар. Интересно, ушул жана крест койгон экен да. Айкашкан чыгар. Ал мындай эле шыбаган эмес, минтип койгонун көргөм мен. Боз үйдү деле карайлы, түндүгүн эмненин белгиси турат? Айкашкан жыгачтын. Шырдагыбызды карайлы, астыдагы айкашкан жыгачтын ою. Бул эзелтен бери биздин элибиз колдонуп келаткан буюмдар. Анан азыр сиздер айтып атсаңыздар, мен дагы оюма бир нерсе түшүп атат. Менин келинчегим өзү казак элинен, мен аяка көп барам. Анан таң калыштуу, менин кайненем менен кайнатамды биз үйгө чакырып чай бергени, бул Кыргызстанга келип, алар чай ичип отуруп, анан кийин башты чыгарып эт салдык да, эми урмат сый кылып башты чыгарып, алдына, атамдын, кайнатамдын алдына койдум. Кайнатам чекесинен кичинекей кесип ооз тийди дагы, анан айтты: «Буну эми бала чакаң менен нары жеп койгула», — деп. Ушул жердеги эң таң калыштуу нерсеси, кайненем алды дагы ушул башты, баш ушул кайненемди карап турат. Анан ошонун чекесинен мындай бир сызык менен бычак менен кести, анан дагы мындай бир сызык менен бычак менен кести да. Анан мен ошол жерден сурадым: «Апа, ушул кылганыңыз эмне?» — деп. Анан бул эзелтен келе жаткан казак элинин, биздин ата бабалардан келе жаткан биздин салтыбыз, деди. А эмне себептен мындай узун мурдуна чейин чийдиңиз дагы, анан кийин көзүнүн үстүнөн мындай чийип койдуңуз десем, мен билбейм, бирок ата бабаларыбыз ушинтип келатат деди. Менин түшүнүгүм боюнча, Бул элибиздин арасындагы жашап келе жаткан салт. Бул Кудайдын китебин, Кудайдын сөзүн окуган менен барабар. Анан жана сен башында айтып кеттиң, ушул сүннөткө отургузуу. Мен ошол жөнүндө да кичине азыр коштоп, кошулуп кетким келет. Сүннөткө отургузулганды биздин элибиз аябай ыйык тутуп келген. Ар бир кичинекей балдар сүннөткө отургузулуш керек деген ар бир ата билет. Бүгүнкү күнгө чейин ушуну биз колдонуп келатабыз. Бирок ушунун мааниси ыйык сөздө Ибрайым менен Кудайдын ортосундагы келишим болгон. Таң калыштуу, биздин элибиз ушул салтты бекем сактайт. Мен билбейм, башка элибиздеги дин кандай муну чечмелейт, бирок түзмө түз ушул Библиянын ичиндеги Ибрайым менен Кудайдын ортосундагы баарлашуу жана Кудайдын айткан сөзү: «Мен силер менен келишимди ушул сүннөткө отургузулуу менен түзөмүн» деген. Анан баардык ошол Ибрайымдан тараган тукум бүгүнкү күнгө чейин ушул сүннөткө отургузулуу боюнча Кудай менен келишимдеп келген. Анан кийин дагы сен экинчи жанагы биздин элибиздин арасындагы бир жакшы нерсени айттың. Ушул сүннөткө отургузулгандан кийин тарамыш жөнүндө, Садык байке, менин оюмча, бул дагы китепте бар, Библияда бар. Бул Жакып менен күрөшкөнү жөнүндө бар да. Ооба. Ооба, анан ошолдон баштап Жакып аксап калган. Анан ошол аксагандан баштап ошол Кудайдын элине, Жакыптын тукумуна ушундай сөз айтылган да: «Эч качан жамбаштын тарамышын биз жебейбиз» деп. Бул Кудай менен күрөшүүдүн негизинде болгон нерсе. Мына ошондуктан биз ушул тарамышты, биз жамбаш тарамышын жебей калдык деп. Таң калыштуусу, өзүң суроо бердиң, мен дагы суроо бергим келет телекөрүүчүлөргө жана бизди көрүп аткан ушул бир туугандарга: эмне себептен биз тарамыш жебейбиз? Таң калыштуу, мен бала чагыман бери ушул атам кой союп келет, мен дагы бүгүнкү күндө кой союп жүрөм. Таң калыштуу, биздин аң сезимибизге, ички дүйнөбүзгө сиңип калган экен. Мен да бүгүн кой сойгондо, менин досторум дагы бүгүн кой сойгондо ушул тарамышын, жамбаш тарамышын кесип алып, анан ыргытып берет. Билбейбиз анын себебин, бирок мен бүгүн түшүнүп атам. Көрсө, бул Кудайдын эли ушундай кылган экен. Кудайдын ыйык сөзүндө, Башталыш китебинде жазылган экен Мусанын. Анан биз бүгүн ошону кылып жүрөбүз. Анан атам мени ушуга үйрөткөн: «Эч качан жамбаш тарамышын жебе» деп. Бала кезимде мен эсимде, бирок мен аябай жакшы көрчүмүн могу желкедеги моюн тарамышын талашып. Шили. Шили тарамышын аябай биз үйдө бир туугандар менен «атам ага, атам ага» деп аны мындай бир соруп жеп. Тарап жейт. Эми тарамыш жебе деп айтайын десең, бу дагы тарамыш и жамбаш дагы тарамыш. Бирок таң калыштуу, жамбаш тарамышын алып таштайбыз, а моюн, шили тарамышын жейбиз. Менин оюмча, бул Кудайдын ата бабалар ушул Кудайдын сөзүн окуган. Мунун баары Библия боюнча. Билген, ыйык сөздү билишкен, Библияны билишкен. Анан элдин оозунда, жанагы сен айтып кеткендей, оозеки тарых катары ушул таралып, анан сакталып келген. Кандан канга өтүп. Баягы кыргызда сөз бар эмеспи, «Кан кое бербейт» дейт. Мына. Садык байке, кан кое бербейт. Кан кое бербейт деген баягы, бул баягы Кабыл Абылды өлтүрүп салат го. Ошондо айтып атпайбы: «Эй, сен Абылды көрдүң» десе, «Мен эмне, аны кайтарып жүрдүм беле?» деп орой жооп берет эмеспи Кудайга Кабылчы: «Эй, анын каны мага ыйлап атпайбы» деп. Кыргызда «Кан ыйлайт» деген сөз бар, кан ыйлайт дейт. Мен да ушуну окуп алып туруп абдан таң калгам да. Кан ыйлайт дейт, кан кое бербейт дейт. Себеби адамдын жаны кан экен да, адамдын жаны кан экен. Анан айтып атпайбы, кан төккөндөр дейт, ошол Кудайга боздоп жиберет дейт, кан боздоп жиберет дейт, өч алып бер деп айтат дейт. Анан ошондуктан Кудай айткан: «Силер өч албагыла, өчтү мага койгула» деп. Анан жанагы тарамыш тууралуу. Мен ушул ыйык жазуудагы ушул эпизодко бир нече жолу барып көрдүм. Эмне үчүн ушул, кайсы себептен, эмне үчүн ушул жанагы кашка жилик менен тиги жамбашты бириктирип турган тарамышты кесип салыш керек, эмне үчүн жебей калыш керек, ушул эмне себептен болду экен деп. Анан Кудай менен Жакып күрөштү деп атат. Мен адегенде шек санап жүрдүм, Жакып деген адам де, Кудай менен кантип күрөшсүн деп. Эмне, ушул чын эле ушул ыйык китеп деп атат. Анан бул кандай, анан түртүп салып эле кетип калбайбы Кудай болсо дегендей бир кандайдыр бир ойго келип жүрдүм да. А көрсө, башында айтып атпайбы, ал Кудай ушул Жакыпты ушул чоң элдин атасы кылып жаратууну ойлоп, эгерде Ыбрайымдан жалгыз Ысхак болсо, өзүнүн тукумунан Ысхактан Жакып болуп атат да, уже үчүнчү муун болуп атат. Уже төртүнчү муун уже 12 бала болуп атат. Жакыптан 12 бала болуп атат. Ошондон таратыш үчүн, анан ошону ата бабаларына ата ошол ушул урпагы, ушул Жакыптын тукуму, еврейлер бүт Жакыптын кандай болгонун билип жүрсүн деп, бир чоң Кудай берген бир белги экен да. Ал жөн эле күрөшкөн жок, күрөшүп туруп, ошол действительно ал күрөшүп кармашып атканда Жакыпка күч бериптир да, Жакыпка кубат бериптир да. Бул адамзатка адамзаттын баарына айтылып жүрө турган, айтып жүрө турган өзүнчө чоң мурас бериптир да. Мына ошондуктан Кудай батасын берген. Сен мага батаңды бермейин, мен сени кое бербейм деп атпайбы Жакып. Анан кое бер деп атат, ошо күн чыгып кете турган болду, таң атып калды, кое бер дейт. А сен батаңды бермейинче кое бербейм деп атат. Анан Кудайдын батасын алган Жакып деген киши болгон. Ошондуктан 12 бала болгон. 12 баладан мына еврей эл бүт дүйнө жүзүнө тараган деп. Ушу настырный Кудай менен ушунчалык тыгыз байланышта болгон. Тырышчаак. Тырышчаак, эмгекчил, ушундай Кудай ошондой мүнөз берип койгон баталуу адам экендигин кийинчерээк билип алып, анан ошо Кудайдан кечирим сурадым да мен. Ушул сөз туурабы, туура эмеспи деп. Теңирим, сенин сөзүңдү мен ревизия кылбай жаздадым мен. Бул деген текеберчилик, Кудайдын сөзүнүн үстүнөн үстөмөндүк кылгандык. Бул Кудайдан акылдуу болуп кете жаздап, мынатеке деп мен кечирим сурагам. Ушу тууралуу дагы көрсө, ар бир ушул Кудай менен болгон мамиле, ушу пайгамбарлардын ортосундагы болгон мамиле, бул китепте, эки китепте эмне жазылса, мына бизге ошол мурас, бизге ошол насаат, ошонун баардыгы тең ушу кандай болуш керек, ошолор кандай жашоодо жашаган, анан кандай Кудайдын батасына жеткен, түбү аягы эмне менен бүткөн, ошонун баардыгы тең мына ошондой болгула, мына ушулар Кудайдын сүйгөн эли болгон деген ушул мурасты биздин кыргыз элине бериптир да. Азыр ушул баягы убакыт өттү да, анан сыр болду. Ал убакта Кудай жок деди. Бул Библияны деген угаарын укчубуз, угаарын мен деле укчумун. Библия деген бар деп туруп, ой, бул орустун кудайы жана чокундуктар, анан тигиндей мындай деп муну кармамак түгүл, муну окумак түгүл, ал мунун атынан тиги коркчубуз бизчи. Көрсө, бул чындыктын баары ушул жерде экен да. А кыргыз эли болсо ушул чындык менен жашап жүргөн, жашап келген эл экенбиз. Пасах боюнча жана айтпадыкпы, койду союп, канын кашеке сүйкөп, казанга бүт этти бышырып туруп эле, баш шыйрагынан, баш шыйрагынан баарын салып туруп, бүт салат дагы, эчтекесин калтырбай, анан отуруп туруп эле бир жеп коюшат. Эми ошол негизи кыргыздар ата бабалары ушинтип эле жеп келишкен. Бир койду бир эле салып эле башынан аягына чейин жетишкен. Ошондон деле азыр деле ошо жетпедиби? Азыр деле силер. Бир койду бир жеп саласыңар деген сөз азыр деле бар да, азыр деле жегендер бар. Бул кыргыздар мындайча айтканда ар бир кой сойгону ар бир пасах өткөрүү экен да. Бул баягы еврейлер баягы Египеттен кулчулуктан чыгып атканда баягы козуну учуруп туруп, бир жеп туруп, анан эртең чыгып кеткендей эле, бул пасах өткөрүү. Ушул жерде бир дагы ошол пасах тууралуу сөз бар. Эгерде сен козу союп, Кудай айткан Мусага, эгерде элиң козу союп, анан алардын көзү жетип атса аны түгөтө албаганга, анда коңшусун чакырсын, тууганын чакырсын деп. Таң калыштуу. Бир эки үй бүлө болуп жесин деген. Ооба, таң калыштуу, биздин элибизде ушул аябай окшоштук жана ушул далил бизде бүгүнкү күнгө чейин бар. Биз койду бир үй бүлө негизи өзү бир казанга салып жеүү деген, мен билбейм, менин бала чагыман баштап мен билем, туугандарыбызды, анан туугандардын бала чакасы менен ошентип чакырып, анан бир казанга салып, анан ошону бир бышырып, анан кечинде, таң калыштуу, биздин элибизде дагы ушул салт болуп калган, кечинде саат 11, 12лерде биз Үчүндө уктар да. Биз билбейм, эгерде таластык болсо, Күлчатай жейт, нарындык болсо дагы эт жейт дагы. Негизи баардыгы ушул окшош, далил бирдей болуп атат. Бул Кудайдын керемети. Анан дагы ушул азыр биздин ушул көрсөтүүбүздүн аягында дагы мен бир нерсе оюма түшүп атат. Бизде ушул бата жөнүндө аябай көп жакшы нерселер бар. Ата энеңдин батасын ал деген. Бул эски осуятта Кудай өзү ушул Ибрайымга айткан: «Мен батамды берем балаңа», — деп. Ибрайым ошону түшүнүп туруп, өз баласына батасын берген Исхакка, Исхак Жакыпка батасын берген. Ата балага бата берүү — бул биздин элибиздеги салт. Амин. Бүгүнкү күнгө чейин биздин элибизде ушул сөз айтып жүрөт: «Ой, айланайын, ата энеңдин батасын алып чык бир жака алыс жолго чыгып атканда». Бул ыйык сөздүн негизиндеги болуп аткан топ келишкен далил нерсе. Бул башка жактан келген эмес, бул ушул биздин элибиз ушул ыйык сөздү окуганы дагы бир жолу далил. Таң калыштуу, менин атам ушул 80ге чыкканда мен аны үйгө чакырып, үй бүлөбүз менен анын батасын алгым келди. Мен бул жөнүндө бир көлүк сөз кылгам. Анан азыр ушул бата жөнүндө болуп аткандан кийин мен ушул батанын аябай негизин түшүнгүм келди. Анан атама айттым: «Ата, бутуңузду чечиңиз, биз жубайлы», — деп. Таң калды ал, бул эмне деп. Бул улуу урматтуу адамдарга аябай сый көргүзүүдүн бир белгиси деп. Ибрайымдын убагынан бери келе жаткан салт деп айтсам, атам ошону түшүндү. Таң калыштуу, 80ге чыккан чал. Анан анын бутун жууп, анын үстүнө жакшы костюм кийгизип, анан алдына беш бармак коюп, анан атам ошону жерде алаканын жайып, анан мага баардык жакшы сөздөрдү айтып, анан үй бүлөбүзгө чейин жакшы сөздү айтып, анан аягында «Оомийин» деп бүтүрдү. «Оомийин» деген сөздүн мааниси, ушул ыйык сөздөн кийин изилдесем, ошондой болсун деген сөз. Ооба, ушундай болсун. Урматтуу теле көрүүчүлөр, бул Кудайдын керемети. Биздин кыргыз элибиз чынында эле эзелтен бери, ата бабалардан бери ушул тирүү Кудайдын сөзүн, Библияны окуп келген. Кудайым силерге батасын берип, Кудайым силерди жалгап, Кудайдын тынчтыгы жана Кудайдын силерге болгон ысык кубаныч жана өмүрү келе берсин деп мен силерге кааламакмын. Биз эмки көрсөтүүдө дагы биз жолугушабыз, анткени эмки көрсөтүүдө ушул сөзүбүздү улантып, биз ушул тарыхый, бүгүнкү күндө ушул археология жана дагы ушуга окшогон далилдер жөнүндө сүйлөшөбүз. Биз менен болуңуздар, Кудай силерге батасын берсин.